زده هستن چطرم برای زیدون میرو هم؟ پیام جناب علی هم برای ما خیلی دکم کننده بود این مرتبه با سیز دیم در دو سوزدر مزگر ملایتموز بزشون ادام دکترین رسم Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Иран Ислам Республикасынын Кыргызстандагы элчилигине барып, тиги учактын күтүүсүз кыйрашынан улам Ирандын президенти Ибрахим Раиси ошондой эле бир катар башка жогорку даражалуу расмий адамдардын курман болгондугуна байланыштуу Иран элине көңүл айтты. Акылбек Жапаров дипломатиялык өкүлчүлүктө ачылган көңүл айтуу китебине чын жүрөктөн тилектештик жана колдоо сөздөрү жазылган кол тамгасын калтырды. Министрлер кабинетинин төрагасы курман болгондордун элесине гүл коюп, Иран Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси менен болгон кыскача баарлашуу учурунда Иран элине каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жакындарына көңүл айтуу сөздөрүн жолдоду.